Ben hazırlığı aittim. Ben gelişim tüzüldüm burada. Ben de örgü toktavuzun ıştavı çakırıp kaldı, bardım. Programmasını okudum, gördüm. Значит, şunday bol, öz görgün bolsok, anda abdan jakşı bolot eken. Dip, men şın niyetimden örgü toktavuzun talap verdiğim koldu. Men tüştüktüm bir top yerlerine hoşu barıp geldim. Men hazır aytıp atam. Конституцияда өзгөрүү болот. Конституцияны өзгөртөбүз. Же президенттик, же парламенттик башкаруу болот. Эгер де себеби чечимдин бардыгын президент алып келген дагы премьер-министр жооп берип келген. Азыркыда андай болбойт. Премьер-министрлик кызмат жоюлат. Президент өзү жоопкерчиликти мойнуна алат. Жооп бере турган өзү болот. Деп бардык жерде айтып келди. Буга барып жолуккан элдин бардыгы күлө. Шарт эле келип эле немеге Жалал-абадка келсек кече 17-си күнү. Келсек шарт чыгып келди дагы Төрөбаев өкө. Чыгып келди дагы бабам сүйлөп атып айтты. Эгерде мен президент болуп калсам, Бакыт Төрөбаев Эргешевич премьер-министр деп. Демек программасы жалган жазылган. Мен түшүнбөй калдым. Кандай бул? Кече күнү эле элге тилиндей айтып атса, бүгүн кандай премьер-министр? Бул биринчиден. Мен Төрөбаевдин премьер-министрлигине мен каршы эмесмин. Боло берсин. Бирок мыйзамдан алыс секирбеш керек. Мыйзам боюнча премьер-министрди президент сунуш кылат жогорку кеңешке. Жогорку кеңеш талтап туруп, анан дайындайт. Демек жогорку кеңештин макулдуулугусуз кимиси пайгамбар болду. 120 депутаттын канчосу колдойт да канчосу колдобойт. Ошон үчүн булар бийликке барбай туруп мыйзамдан алыс секирчү. Президент деген ал конституциянын гаранты болуш керек. Мыйзам биз үмүт кылып жүрөбүз азыр. Мамлекетке мыйзамдуулук орносун. Баарыбыз мыйзамдын алдында кул бололу. Мыйзам иштеген жерде, мыйзамдуулук болгон мамлекетте тартип болот. Тартип болгон жерде өнүгүү болот. Демек биз мурдагыдай эле бирөөнүн шартына карап, көңүлүнө карап, адамдын ыңгайына карап башка чагылып кетип аткан экен. Биз мына 26 жылдан бери ушинтип келдик. Өзгөрүү болдубу? Болгон жок. Демек булар программада башка, кылган иштери башка. Биз дагы эле ушинтип кете берет экенбиз. Мен андайга каршымын. Мен 55 жаштамын. Мага калп айтканга болбойт. Ага, демек азыркы тапта силер ушул кандидат менен кызматташыңызды үздүңүз толугунан. Мен токтоттум. Ошон үчүн мындай интервьюларды, мындай кабарды айтып коёюн деп атам. Себеби сураган кишилер көп. Сен жанында жүрөсүң. Ишенсек болобу? Мындай болобу, тигиндей болобу? Программасы жакшы экен. Эгер ушундай болсо, ушинтип кетет. Мен калп айта албайм. Ага, дагы бир суроо, сиздин байкооңуз боюнча мындай голостордун добуштарды сатып алабыз деген ушундай болду эле? Мен аны уккан жокмун. Уккан эмесиз? Аны уккан жокмун. Андай андай ушактар шайлоонун алдында тигинде мындай ушактар жүрө берет. Вот эл өзү да мындай неме болуш керек да. Сатылып аткан ал сатып алам деп аттыр. Эмнеге силер сатылып атасыңар? Мисалы үчүн акча алып атасыңар. Албай кой. Албай кой. Аласыңбы? Бар да көкүрөгүңдөгү талапкерге добуш бер. Сиз эмнеге Төрөбаев эмне болгон? Мен чечалабай эмес чоң. Мен азыр дагы айта алам. Кайра.